Сиз негативдүү ойлоносузбу же позитивдүү ойлоносузбу? Ушул ойдун негизгиси эмнени ойлонуп атканыңыз сиздин келечектеги жашооңузду түзөт экен. Биз эртең менен ойгонгондон баштап эле биздин тегерегибизде курчаган нерселердин баардыгы бизди негативдүү ойлогонго алып келет экен. Адам бир күндүн ичинде же болбосо бир сутканын ичинде 50 000-ден 60 000ге чейин ар түрдүү ойлор келет экен. Кызыгы алардын 88% негатив экен. Аз эле пайызы позитивдүү ойлор экен. Эгерде биз көпчүлүгүн оң ойлорду ойлой турган болсок, жагымдуу ойлорду ойлой турган болсок, биз өзүбүздүн мамлекетибизде эң бай адамга айланышыбыз керек экен. Эми болсо сиздерге эң сонун көнүгүү, сиз кантип негативдүү ойлорду ойлобой койсоңуз болот. Сиздин колуңузда мындай резина болуш керек. Ушул резина сиз качан гана негативдүү ойлорду ойлосоңуз, же күнбүркү мага дагы акча жетишпейт, кредитимди төлөшүм керек, же болбосо мен тегерегимде адамдар баардыгы мени колдошпойт, же өткөн чактагы сизди капа кылган бир нерселерди ойлой турган болсоңуз, аларды бакпаңыз ал оюңузду, аны көбөйтпөңүз. Ошол ой келгенде сиз резинаны катуу тартып туруп кой бересиз. Бул чын метип денеңизге тийгенде сиздин акылыңыз, сиздин мээңиз чочуйт. Негативдүү ойлорду ойлобоонун эң жакшы методу бул ошол резина менен иштөө жана ошол ойлорду позитивге бурууга өзүңүздү мажбурлаңыз. Дайыма оң сизди ийгиликке жеткире турган ойлорду ойлоңуз.